Эми арзан эле айтайынчы. 15 000. 15 000. 15 000гө. 80 000ге алдым. 80 000ге берем. Кайра. Кайра. Кызы кардар келсе, 60ка бересиз. 60ка 10 000 күйсөң. Эми эмнеге сиз койдуңуз да муларга? Майли, майли. Сен айтканыңа. Койдуңуз. Рахман рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Мынау эки чекени айланып жүгүрүп жүргөн кара кашка, беш кашканы көрдүңүздөрбү? Ким тутуп алгандыкы десек да боло берет, бирок тай чындыгында өтө жоош экен. Мындай кеңири поляга чыккандан кийин эки жака ыраса бир жүгүрүп ойноп берип атат, иншалла. Бул өспүрүм Жапалактын Арек айылында. Аректен бул чыгарылышта Жамшит аканын өспүрүм тайын сиздерге көрсөтөбүз. Эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыштын маалымат жеткизебиз. Тайды алган адам алып карасын дейт, иншалла. Биз ушу бактык дейт, мени үйрөтсүн дейт. Азыр сиздерге дагы толугураак маалыматын сурайлы. Жамшит ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Тынчсызбы? Тынч. Тайдын чуркашы ама колдон чыгып кетти, а? Колдон чыгып кетти. Мен айтам да, мен өзүм карылык кылып калып ошого. Жакшы ака, бул кайсыл жактан келген эми? Породасы тууралуу айтыңчы. Буну мен Ноокаттан алган элем. Ноокат? Жаңы-Базардан. Ноокат. Жаңы Ноокаттанбы? Анан кийин ошол жерде мага сатышкан эле. Бунун атасы Польша, апасы Орловский деген. Анан кийин эми ошондо алган элем, ошондо мен 1 жашарында алгам да, азыр 2 жашар. Азыр 2 жашар. Азыр 2 жашар. Жазга буюрса бышты экен да ошондо, а? Жазга бышты да. Бышты экен жазга. 3 жашар, жазга 3 жашар. Бою канча чыгып калат, бою? Бою 1,65. 1,65, а? Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугуна көрүнүп турат. Ушундай кармап туруң, ака, ушундай. Жөн эле кармап туруң, ушундай бир көрсөтөлү. Мына. Өзү дагы беш кашка экен да? Беш кашка. Беш кашка. Ошо мен беш кашкасына кызыгып алдым эле. Эми азыр кармай албай калдым. Барып. Такага көргөн жок. Така көрө элек. Бирок минсе болсо керек. Анча мен токуп коем. Анча мынча. Анан кийин токуп эгерде неме кылып айтып тура берет. А бир күнү мен эки чипта, эките мешок неме кылып, кыштан салып артып койдум. Ошол күнү ыраса мойдодум. Кыскасы, мине турган бала жок экен да азыр, а? Мине турган бала жок. Алган адам быйыл миниш керек экен да, а? Миниш керек. Эми бекер бул жалко да эми тура берсе. Тура берсе, туруп болбой калат экен. Туяктары дагы өсүптүр. Ана, достор. Ден соолугунда айып жок. Ден соолугунда айып жок мына. Жаныбар. Бир жүгүртүп коюң, ака, эки жака ушунча болду. Бери кайтарың. Ана, достор, өспүрүмдү көрдүңүздөрбү? Жамыштаба, бунун баасын канчага коесуң, бир келиштир. Бере кайдаң, ака, берека. Бере кайдаң? 500 000. 500 000 сом. Кеми бар, а? Кеми бар. Дегенге насип кылганына берем. Соодалашабыз, а? Соодалашабыз, соода бар. 500 000 сом кеми бар. Аксакалдын жини келип калдыр барго. Ордон айтып өтү деген. Өзү кымбат алган, 500 анча, 350 000 алган. Онун жеген жемичи? Ошо да 2 жылдан бери жеген жеминен. Ошондо 500 000 сом кеми бар. 300 000дин үстүндө түшкөн экен да? Жакшы. Документи жок да, эмти документ болсо өзүм билет. Ооба. Документи жок, ушунча бааны айттыңыз. Документи болсо 1 миллион демекмин дең. 10 000. Мен өзү жиги 30 000 долларга машина ат саткан адаммын. 30 000 долларга? Жакшы. Бирок видео запись баары болуп атат. Бар, я бар эле да менде ол. Неме? Бардыгы ким? Жамшит ака, дагы бир нерсеге жиниңиз келип калыптыр го. Она биягыбыз элеген электи хам сатып берели жүр, ошону хам көрсөткөн. Жүрүң, кеттик анда. Мына мынаны көр, мына станокты. Бул станок али бир кайсы жыл эле, Жамшит аба? 2 жыл мурун болду да. Биягыбыз бизнесин дагы баштаган элеңиз да? Биягыбыз бизнестен баштап, ону хам неме кылып, мына иште. Эмне болду анан кийин? Сатып бердим баардыгын. Мына иштейт. Элек мынакей, ыраса көңөлөп туруп, майын кылып чыгарып туруп, алмалардын астына эгин тигинге сала турган станок экен. Муну өзүңүз жасагансызбы? Жок, муну алганмын. Мунучу өзгөн, о, Жалал-Абадта Айбек деген бала жасайт эле да. Ошо бегimiz багат өзү. Ошодон алган элем да мен. Эмне сатып бересиң болду? Бегimiz болду, бүттү. Бегimiz болду, эми эмне кылам кылбагандан кийин. Эми бирөөлөр пайдаланып ала берсин. Яна керек. Али бегimiz чыгарганда арасында сөгүнүп койгон элеңиз го? Неме? Не тажатты беле? Яман тажаткан. 1 тонна алып алыпмын да алганда. Ада болбой эле койду. Кийин көбөйүп кетип, бир 100 тоннача болуп кетти да. Ол батпай кетти да. Алган адам жок. Алган адам жок. Ол адамдар алды, неме кылат экен дей берет экен. Акыры о 30 сотик жерге 5 портер апарып сээп, дары бербей, неме бербей 5 тонна неме алды, мака алды. Макасы яман болот. Пайдасы жакшы да негизи. Мына ушул килярстарды ошол бегимиздин күчү менен кармагансыздар, туурубу? Мына бегим бак бар, мына бакты бардыгын ошо менен. Бул станокто эми башка дагы эмнеге иштесе болот? Анда көң кум элегенге болот экен. Кум элеген строительдер боюнча ustalarга. Бул эми кум элегенге көп эле майындык кылбайбы? Я буну алмаштырса болот, сетканы алмаштырса. Иригираагына коюп алса болот, а? Иригираагына койсо болот. Мына ичиндегини алмашасың. А тышындагы алмашпайт. Канчага бересиң буну? Арзан эле айтайынчы. 15 миң. 15 миң. 15 миң бересизби? Арасында сөгүн койдосуз, э? 20 миң десең, өзү 25 миң алгам. Мен бул бекер. Мынабу кара кашка беш кашканы дагы көрдүңүздөр. Буну чыгардык. Ушул видеонун жүрүшүндө кетти. Анан о кочкорлорду сатпайсызбы? Кочкорду Афганды сатсам бу сат. Сатам негизи деп койгон арасында дагы. Сатам бу. Ошондо араса тартып кеткенбиз, а? Афганбы булар? Тооктор сатылбайт, а? Я тоок сатылат. Онау неме Афган, э? Бул кандай порода бул койлоруңуз? Арашан. Арашан. Сиз дагы араса линия куугат окшойсуз, а? Мен азыр куубай калдым. Мурун 90 багып көрдүм, э? Токуш? Азыр дагы эмне багам дедиңиз, жана жогоруда айттыңызбы? Неме али эчкиде. Улагы яман узун экен да, 40 сантиметр бар экен. Индийский эчки экен да. Индийский эчки? Канча экен бирөөсү? Биттасы 50 миң экен. Мынаны тутасызбы азыр? Бул тиши канча тиш? Бул тиши жаңы чыгарды. Эки тиш болдубу? Мына кичине эмне экен. Ачыңызчы, ачыңызчы. Мына. Көрдүңбү? Эки тиш болуптур, э? Эки тиш болду. Эки тиш болуптур. О, токтоттубу мыналарды? Токтотту. Бардыгын токтотту. Афгандын бою канча чыгат? 90 чыгабы? 90 чыкса керек. Беймин эле чыкса керек. Бул дагы чоңоюлат э. Бул немеде чоңоет? Бул азырчы тиш жаргандан кийин чоңоет. Ата мал өзүчө любой мал тиш жаргандан кийин чоңоет да. Тиш жаргыча чоңойбойт анча. А жакшы. Канчага бересиң муну? Муну мен өзүм 80 миңге алдым. 80 миңге алдым. 80 миңге берем. Кайра. Кайра. Кыз кардар келсе 60ка бересиз. Я 60ка 10 миң күйсөң. Эмнеге сиз койдуңуз да муларга? Майли, майли. Сен айтканың. Койдуңуз да сиз уже мындай этти алган эмессиз да. Сиз я мен кичирэээгин да алгам. Неме? А будан кичинерээк беле? Будан кичинерээк, арыгам эле. Бул мен 1 ай, 2 ай бактым койлор жайлуудан келгенчи. Анан кийин келгенден кийин анан койдум. Жакшы. Афган коесуз да араса. Афган койдум. Эми Жамыштаба соодаңызды берсин аксакал. Болду. Анча сөздөр өтсө, Алла жанына беш кашканы мингенче, Афганды өңөргөнчө, анан о электи сүдүрөгөнчө кете бересиздер. Кете бересиздер мынакей. Соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Токуп көрсөтүп коеюнбу атты? Токулат. Болду, токулса болду. Болду. Мингиси жок экен да бунун, а? Я минсем бул жаш бала жок да, мен мине албай атам. Үйрөтүш керек да мингизи. Ооба. Мына достор. Токуп неме жоош да. Аксакалга келе бересиздер. Мынакей баарды бир ок менен эки коёнду атам дедилер, ушул 3 коёнду атып койдуңуз, а? А, 3 коён аттык. Сен келгин, мен бир ок менен эки коён атам дедиңиз эле, 3 коён атып койдуңуз. Же мына төртүнчүлөрүнө мына ургачылар сатылабы? Ургачылар сатылат. Я калган сатылбайт. Себеби калган кочкорлорду 12 кочкор бар, ону багам. Кочкор аз керек. Мына Глярс бакты көрдүңүздөрбү? Кийинки килер сезонго дагы аксакал менен мамиле кылыңыздар. Жакшы кокон килер. Уйлар бар. 30 литрден сүт берет. Али тарткан элек го. 30. Азыр дагы бирди алдым, эките болуп калды. О, баллон сатылбайбы? Балан деме. Балан жана жатат. Соодалашыңыздар, достор. Баалашыңыздар. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.